Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, бизнесмендер! Мен сиздерге азыркы чыгарылышта иштеп жаткан даяр кирешеси менен замена масла сатылып жатат. Кимде ким акчамды кайда иштетем же болбосо кандай бизнес кылам деп ойлонуп жүргөн акчалуу инсандар болгон болсо, мынакей ушул видеону көрүңүздөр. Балким, бул бизнес сиздики болуп калышы мүмкүн. Бул бизнестин иштеп жатканына 2 жыл болду. Мындайча айтканда, бунун өзүнүн клиенттеринен бери даяр. Дареги Ломоносова көчөсү менен Оторбай көчөсүнүн почти кесилишинде, мынакей, туугандар, ушундай замена масла сатыкка чыгып жатат. Бул участогу жалпы 6 сотых. Мен сиздерге огород жагын дагы тартып берейин. Огород жагы дагы, бул СТО салганга дагы ыңгайлаштырып, атайын проектиси, орундар калтырылган деп кожоюн айтып жатат. Мынакей, туугандар, ушу арт жагында дагы ушундай чоң орундук бар. Баасын 70 000 доллар сурап жатат. Кимге эгер ушул бизнес, даяр бизнес кызыктырган болсо, төмөндөгү экранга чаласыздар. Кожоюн менен сүйлөшүп, өзүңүздөр канча киреше берерин дагы тактап, сурап көрүп, ойлонуп, ушул бизнести сатып алып, өзүңүздөр иштетсеңиздер болот. Кааласаңыздар, эгер ушул ичиндеги товарын дагы сүйлөшүп, сатып алсаңыздар болот. Бул жердин дагы местосы өтө ыңгайлуу жерде, центрге, базарга жакын, абдан ыңгайлуу точка деп сиздерге ишенимдүү түрдө айтып кетмекчимин.